Мирлан Самыйкожо желектин маанисин чечмеледи. Бекболсун агай, сиз моунун төрт чамгараак болушуна автор катары каршысыз? Каршымын, каршымын, дагы да. Дагы да каршысыз. Жусуп агай, сизчи? Жок, мен каршы эмесмин. Үчөө, төртөө, мындай деле, андай деле айырмасы жок. Себеби Айырмасы жок эмес. Мен анда сизге айырмасын айтып коеюн. Төп келишти деп айтып. Сизге экөө болсо деле боло берет экен, түшүндүк аны. Мындай да, могул үч чамгаракты билбесеңиздер, билип алыңыздар. Иптаровдун, раматылык Кайран Сабыр Иптаров өлбөй калып, өлбөй калып, ошол киши болгондо, азыр силердин оозуңарды ошту каратмак. Ал киши болгондо, эмдигиче ушул тууну анализдеп, иликтеп жиликтеп, баарыңарга так даана коюп бермек. Мына бул үч чамгарак, урматтуу туугандар, кыргыздын боз үйүнүн түндүгү. Үч чамгарактын үч башы, эсептеп көрсөңөр, 12 болот. Төртөө, бул он.